меймандары. Мен деле ушул ошондо мектепте кыз сыңуу болуп иштеймин. Мен жалгыз улум, мына 13-14 жашка кирип калды. Ушул 10 жылдын биягына эсептей турган болсок, эпилепсия оорусу менен ооруйт. Азыр деле кичине бар. Бирок мына 1 жыл болду. 1 жылдан артынан ушул улума ушул витаминдердин В витамин, С витамин, омега-3ны мындай повышенный дозада ичирип, ушул баламдын эпилепсиясы мына Кудайга шүгүр бир жылдын биягында мындай кичине азайып чыгып калды да. Мурда мисалы каалаган мезгилинде көчөдө ойноп жүрсө деле, башка жерде жүрсө деле, кайсыл убакта, кайсыл мезгилде ооруп калышын эч ким сезбейт да. Бул эпилепсия ушундай оору. Мындай арабызда көргөн билгендер болсо бул түшүнүктүү эле оору. Ушул баланы бир жылдан бери ичирип, ушундай повышенный дозада ичирдим, бирок аябай натыйжасы жакшы. Мына азыр былтыр 9-классы бүтүрдү. Мына эми бизде мына кичине шагирт өнөр дегенде азыр шагиртке берип койдум. Бир жакшы азыр ошол балам шагиртте жүрүп, мындайча айтканда азыр күлөсүңөр, челек жасап өзү видеого алып келет да үйгө. Мына жасаган челектерин көрсөтүп, бул мен үчүн аябай чоң кубаныч да. Эми кыз бала болсо деле, уул бала болсо деле, бала да баардыр баланын келечеги үчүн ар бир ата эне жоопкерлүүбүз да. Ушул балага кылбаган нерсем калган эмес, айтпаган нерсем, ичпеген нерсем кылбаган. Керек болсо Өзбекстанга чейин өтүп, эми эне баардык нерсеге даяр болот экенсиң, чек араны бузуп, керек болсо 10 күндө ошол жерде Өзбекстанда калып деле кеткем. Өзбекстандын законун баардыгын жакшы билесиңер. Мына бир жылдан биягында кичине Россияда баштап ичүүнү баштадык. Эми азыр деле улантып жатабыз, бирок мына мурдакы 10 жылдын аралыктарында азырында өзгөрүү өтө чоң да. Ал ичкиле мен деле силерге айтамын, эң керектүү, эң жакшы витаминдер аябай жакшы. Чоң